Dünyada globaldı çakırıklarda güç dördün geosayasi balansı özgörüp, жаңы альянстар түзүлүүдө. Өнөктөштөргө тийген санкциялар, экономикалык изоляциялар чыңалууну күчөтүүдө. Инфляциялык рисктер, валюталык рыноктордагы санкциялардын таасири, сырьёлук рыноктагы жана транспорттук логистикалык коридорлор менен байланышкан чырлар, геоэкономикалык жылышуулар болууда. Сууга, энергияга, азык-түлүккө маанилүү ресурс катары суроо талаптын күндөн күнгө өсүүсү, технологиялык чечимдердин тоскоолдуктары, IT адистердин кадрдык дефицити жана башка ушундай кырдаал жагдай абалдарга карабастан Кыргызстан акыркы жылдары өсүү динамикасында болуп келе жатат. Бүт өлкөлөр менен мамилелер жакшырууда.